Каарманы Малаховдун бардык жүрөктөн чыккан ырлар теле берүүсүнө катышып келди. Ош облусунун Ноокат районунун Жаңы Ноокат айыл өкмөтүнө караштуу Темир Корук айылынын тургуну Мираж Нурлан уулу 19-октябрь күнү Орусиянын «Россия-1» телеканалындагы «Песни от всей души» теле берүүсүнө катышып келди. Бул тууралуу «Турмуш» басылмасына Мираждын атасы Нурлан Акбаев билдирди. Анын айтымында, Андрей Малахов алып барган «Песни от всей души» программасынын кызматкерлери алар жашаган айылга келип, съемка кылып, 19-октябрь күнү Москва шаарына чакырышкан. Булар бизди ютуб каналдардан көрүп, эки орус келип, бул жакта айылдарды тартып, мал сал эчтеке калбай тартып кетишти дагы, биз аркасынан бизди чакырды, биз съемкага бардык да. 2019-жылы сентябрда Мираж Нурлан уулу менен атасы Нурлан Акбаев «Турмуш» басылмасына маек курган. Анда Нурлан Акбаев өзүнүн музыкалык билими бар экенин, той аштарда ырдай турганын, кенже уулу Мираж жаштайынан эле музыкага шыктуу болуп, ырдап баштаганын айткан. Нурлан Акбаев эки уул, бир кыздын атасы. Мираж анын кенже уулу.